Баягыдай жымшык эркектер дагы көбөйүп кетти. Паркта кетип атса, баягындай кызына подарка кылып, бирдекелер салюттарды жардыра коюп, шакеге мындай кылып тизелеп чөгүп, эмне үчүн? Көрсөтүү үчүн, көрөрман чогултуу үчүн, соцсеттерге чыгарат. Кийин дайым болот, ал көрсөтүү үчүн гана ал. Ушундай нерселерди телеге чыгарып, дагы бирдеке кылып аткандар ойлонуш керек. Андай нерселер ичте боло турган маселелер. Ар кимге реклама кылып, башка аялдар да, башка кыздар дагы көрөт. Ушул нерсе чыныгы романтика экен деп билет. Анан ошол нерсени талап кылганды баштайт. Паркта, ушундай жерде, элдин алдында ушундай шакек бериптир, дагы бирдеке кылыптыр. Аял киши өзү түшүнбөгөн абалда, өтө төмөн, айбан дагы түшүрбөгөн, айбан дагы кылбаган нерселерди өмүрлүк жолдошунан талап кылып калат да. Эгерде түшүнүгү туура болбосо, көрүп аткан, окуп аткан нерсеси туура болбосо. Өкүнүчтүүсү бүгүн телефондон ошондой романтика видеолор, клиптер, кинолор алдап кетти, кыянат кылып кетти, дагы бир нерсе болуп кетти. Саатын эсептеп көрсөңүз, кээде апетке чейин, кээде 2 саат, 3 саат. Жөн эле өмүр ысырап болуп кеткен болот. Аллах берген өмүр ысырап. Аллах берген өмүр ысырап. Паркта турмуш курам деп мантип шакек берип аткандар. Булар ойлонуш керек. Атама, апама деп машинасына жазып, атама бул үлгү оларак жакшы. Бирок ниетти оңдоп кылыш керек ошол жерде. Аллах үчүн, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, эл көрсүн, кожо көрсүн үчүн эмес. Ниетти оңдоп кылышыбыз керек экен. Не берсек дагы атабызга, апабызга. Эми ал нерсенин кереги деле жок деп ойлойм. Жеке менин оюм. Себеби 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл бизге эч нерсени көрсөтпөстөн бизди багып, тарап, чоңойткон атабызга эми 5 жети, 4 жети берип подарка кылдык. Эми ошону дагы бүт дүйнө жүзүнө көрсөтүп, мен берип атам көрүп койгула дегендей, мен деген нерсе, көрсөтүү деген нерсе, элге чыгаруу деген нерсе, бул үлгү оларак болуш керек, бирок ниет Аллахтын ыраазычылыгы үчүн болуш керек, урматтуу мекендешим. Аллах үчүн кылалы эмне кылсак. Ошондой баягыдай попугай болбош керек. Аял киши өзү түшүнбөгөн абалда көп нерсени талап кылып коет. Атама, апама, кимге болбосун жакшылык кылсаңыз, Аллах үчүн, Аллах деген ниет болуш керек экен. Күйөөсүнө подарка кылат. Соцсеттерде көрсөтүп, күйөөсүнө подарка кылды, экинчи аялды подарка кылды. Күйөөсүнө экинчи аялды подарка кылды аял киши. Бул эмне үчүн? Кийин билинет, кийин байкалат. Үйүндө ызы чуу, үйүндө көрө албастык, үйүндө ажырашуу. Назар деген бар, элдин көзү деген бар, башка бар. Кийин байкалат, кийин билинет, ал жөн эле ошондой просмотр, ошондой баягыдай нравится чогултуу үчүн болгонун көбү билип калат, түшүнүп калат. Апасынын бетине торт менен туулган күнүнөн куттуктап ургандар. Бул уруу дагы ошол көрсөтүү үчүн атайын. Элге жарыя кылуу үчүн, ушундай нерсе түшүнүктөрдү жаштарга киргизүү үчүн. Ошо бир ургандан кийин кылса болот деген түшүнүктү берип коюп атат да. Эң жаман ушул нерсе. Бир адам ар дайым принципте турат, өзүнүн алдыга динди коюп, диндеги нерселерди бекем амал кылам деп жүргөн болот. Бирок бул жактагы адам чыгып бир туура эмес соцсеттерде нерселерди кылат. Кылса болот турбайбы? Кылып жыргап жүрөт го деген түшүнүк пайда болот да. Бул нерсе туура эмес. Идеология өтө катуу бузат адамды. Байкасаңыз бир авария болуп калды. Авария болуп калса, барып тартып жардам берейин дегенден көрө телефонго тарткандар көп. Бул не? Ошо просмотр жыйноо, көрөрман жыйноо, дагы нравится алуу да. Бул жакта адам өмүр менен алышып өлүп атат. Авария болду. Жыргап сылмайт этип жүрөт. Ошонун ордуна 1 мүнөт өзүң коюп көр. Өзүң дагы болушу мүмкүн эле ошол жерде. Бир иш кылганда ойлонуп кылышыбыз керек. Негизи эле менин сыным кимге? Блогерлерге, туалетинен баштап кухнясыга чейин бардык нерсесин көрсөтүп аткан блогер, артист андайларга эмес, көрөрмандарына. Бир жакшы видео чыгарабыз, сабак болсун. Ушул сабактан кийин жаштарыбыз оңолот деп чыгарабыз. 100-200 адам көрсө көрөт. Бул жактагы бир адам, бир аял паланча кызын 3-чү кызы кайсы атадан экен, же 4-чү кызы звезданын кызы мынаудан экен десе, ал миллиондогон просмотр алат. Демек, көрөрман эл эмнени каалап атат? Ошондой экен, ойлонушубуз керек, урматтуу мекендештерим. Ошондой кээ бир эркектерге айтып коеюн. Кызганбаган эркектерге. О эркектер, миллионго жетти. Аялды кызганыш керек. Силер чыгарып койгон аялыңардын жылаңач сүрөттөрү миллионго просмотр кылага чыгып атат. Ал жерде ким болбосун бардыгы көрүп атат аны.
Ошондой экен, урматтуу мекендештерим, ойлонушубуз керек, ойлонушубуз керек. Эл көрсүн, окуучу көрсүндөн Алла өзү сактасын. Аллага аманатсыздар.